Көрө албастыкты кетирейли, тууган. Азыр эң жакындар бири бирин көрө албай калды, туугандар бири бирин көрө албай калды, достор бири бирин көрө албай калды. Биз эмнеге келдик Меккеге? Тазаланыш үчүн келдик, ушуну сураш үчүн келдик: «Я Алла, менин жүрөгүмдөн көрө албастыкты алып чык, жок кыл. Менин күчүм жетпейт, сен жардам бергенде гана ишке ашат. Я Алла, менин жүрөгүмдө текеберлик бар, менин жүрөгүмдө, я Алла, бекапарлык бар, жахалат бар, мунафыктык бар, шек бар, ширк бар. Баардыгын тазала, я Роббул Аламин. Менин жүрөгүмдү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардын жүрөгүн тазалагандай, мына ошону тазалап бер». Алладан сурайлы, көрө албастыкты алып койду. Анын ордуна эмне кылалы? Кең пейилди алып келели. Машалла, Алла берсин сизге. Бири бирибизге ошо жакшы сөздөрдү айтканды үйрөнөйлү, ичи тардыкты эмес. Жакшы сөздү чыгарсаңыз тилиңизденчи, ушуга садаканын сообун аласыз. Ичиңизде сактап калбаңыз, айткыңыз келбей ичи тардык кылбаңыз. Анан көрө чыгарып коюңуз, эс аласыз, чыгарып коюңуз, сооп аласыз. Пайгамбарыбыз айтты: «Ал калимату тайиба садака». Жакшы сөз садаканын сообу берилет.